Audio Jungle. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы көрүүчүлөр! Биз менен баштан бери бирге болуп келаткан, жалпы Куран сабагын үйрөнөм деп аракет кылып аткан бир туугандар, эмесе сиздер менен жаңы сабагыбызды кайрадан баштайбыз. Өткөнкү, мындан алдыңкы сабактарыбызда биз ошол аракеттерди коюп, тамгаларды, сөздөрдү бири бирине кошуп окуу тууралуу маалымат берип өткөнбүз, бирок бир аз кыскараак болуп калган. Бүгүн ошонун башкачараак вариантында, узагыраак кылып, ошол Муайим Санидеги же болбосо Куран алиппесиндеги жазылган тамгаларды, сөздөрдүн ар бирин бирден окуйбуз. Силерден сураныч, ошол махраж деп коет, ар бир тамганын, сөздүн айтылышын туура айтканга аракет кылып, биздин артыбыздан сөзмө сөз ээрчип айтсаңыздар. Албетте, биз китептен көрсөтөбүз и ошонун жанында дагы экрандан чоң болуп көрүнүп турат. Эмесе эфирден узабагыла. Эмесе биз сиздер менен мим тамгасынан баштайбыз. Башта айтып келаткандай эле, араб тилиндеги тамгалар сөздүн башында, ортосунда жана аягында болуп, үч абалда жазылат дегенбиз. Эмесе ошолорду окуйбуз. Силерден сураныч, биз менен кайталап, артыбыздан чогуу окуңуздар. Бисмилля. Эм, им, ум, мур, муз, рум, эмеро, умиро, эмру, имру, рамзу, ирми. Ал эми бул тамга т тамгасы, ичке т, т, ти, ту, мет, мит, мут, темер, терир, зурте, эмерти, мерорту, умирту, эмерат, умиртум, эмертум, мерартум, муриртум. Кийинки бетти ачабыз. Бул кайсы тамга, эсиңерде болгон болсо, нун тамгасы. Сөз башында фатха, касра, дамма менен келип атат. Не, ни, ну, эн, ин, зин, мен, мин, нем, энте, а эмес, э, ичке энте, нимте, энтум, нимтум, незиру, незину, эмеру не, умир не, мерор не, мурир не, эмрор не. Я тамгасы сөз башында, ортосунда. Я, и, ю, эй, эйму, зейту, мейту, раю, рамю, йемен, мерьем, мейзер, меймен, эймен, эмрайни, зейтейни, эймейни, мейтейни, мейтейни. Бешинчи бетти ачабыз. Бул бетте бә жана кәф тамгалары жайгашкан. Сураныч, ошол ар бир тамганы айтып атканда, колдон келишинче артыбыздан калбай, биз менен кошо айтып үйрөнсөңүздөр жакшы болот. Үндү бийик көтөрүп, катуураак айтсаңыздар, ошол силердин махражыңар оң болот. Болбосо ичиңерден окусаңар, мындай үндү тууралап, тамганы өзүнүн ордунан айтыш бир аз кыйын болуп калат. Бә, би, бу, ибну, бинту, бейту, бейну, зейбу, райбу, зейнеб, бербер, бейрам. Бейрам эмес, р тамгасы жоон окулганы үчүн бейрам, а менен онун ортосунда. Бейрам, эбрам, минбер, биэмрайни, бибейтейни. Жакшылап көңүл бурабыз. Ошол б, т, я тамгаларын катар жазгандагы ошо чекиттеринен гана бири бири менен айырмалангандыгы үчүн, биз ушуну жакшыраак машыгыш үчүн ушул сөздөрдү бизге кайра кайра берип атат. Бибейтейни, минбарайни, зейнебейни. Әбромәйни. Ал эми бул тамга кайсы тамга? Эсиңиздерде болсо, бул кеф тамгасы. К, ки, ку. К эмес, к. К ичке. Кәм, кам дебейбиз. Ка болбойт эч качан ә менен. Кәм, кум, кун, кей, бикру, мәкру, керму, кензу, терку, кетебе, yektubu, teroke, yetruku, ketebtum, emarake, emaratke, emaratke, kuntu, mumkin, kemene, yekmunu, keneze. Алты тамганы окудук сиздер менен. Кийинки тамга бул, эгер таанып аткан болсоңуздар, албетте, кайсы тамга? Ләм тамгасы. Лә, ли, лу. Әл, бәл, ләм, лум, лән, кул, нәзәлә, ләзимә, кәмулә, әнзәлә. Анзала эмес, ә. Әнзәлә, әлзәмә, з жөнөкөй эле кыргызча з. Эч кандай бир тилди ал жак, бул жака буруп, кыйналып айтыштын кереги жок. Әлзәмә, әкмәлә, әкмәлту, әкәлнә, әкәлту, әкәлти, әкәләт, әкәлтум, булбул, йәләмләм, тәзәлзәлә, йәтәзәлзәлу, мутазалзилу. Бул тамга вау тамгасы. Ва, в эмес, ва, ви, ву. Сөзгө кошуп окуганда оңой айтабыз. Әу, рау, нәу, ләу, варам, ватар, вәмән, вәлән, вәләм, вәкәм, әулу, рауму, яуму, кәуну, вайлу, вазну, кәукәб, мәукиб, әуләмтум, әутәртум, әутәртум. Бул һә тамгасы. Араб тилинде өзүңөргө белгилүү болгондой үч һә тамгасы бар. Ошол тамгалардын эң биринчиси бул ха, андан кийин ха, и үчүнчү абалы мындай же болбосо мындай, сөз ортосунда келсе кыскасы. Биз бүгүн азыр өтө турган тамгабыз бул һә, эң жумшак. Мисалы, Аллаху, илайхи дегендеги һә. Бул тамга ха, бул ха, катуу ха. Ошон үчүн бул һә тамгаларынын бири биринен айырмасын жакшырап билишке аракет кылгыла. Махраж ушул, негизги махраж. Һә, хи, ху. Һәб, һәм, һәл, хуа, хия, хум, зәһ, әһәм, вәһәбә, йәһәбу, ләһәб, вәһәм, ләһум, бихим, минһум, иләйһи, иләйһим, әмһилһум, илтәһәбә, йәлтәһибу. Дем алабыз. Мисалы, биз бир физический аябай оор иш кылсак, ошондо чарчаганда, терең дем алганда курсактан, ичтен чыгат да. Мындай эмес, балким мына ошол жактан чыгыш керек. Һә, илтәһәбә, йәлтәһибу депчи. Бул фә тамгасы. Фә тамгасын айтууда эч кандай кыйынчылык жок, оңой эле айтсак болот. Фә, фи, фу. Фәм, фән, кәф, фәләк. К ичке болгону үчүн фәләк, кәфән, нәфәр, фәүру, фәүзу, фәһму, фикру, зәфәр, кифлу, фулфул, нәүфәр, нәүфәл, фәһимә, йәфһәму, ифһәм, ифтәтәнә. Яфтатину, ифтакара, яфтакиру. Каф тамгасы, буга чейин к тамгасын өтүп аттык эле, эсиңерде болгон болсо, жаңы эле өттүк. Бул к, ичке тамга, бул к, экөө тең эле к тамгасы, бунусу жоон, бунусу ичке. К, анан к болуп. Азыр өтө турган тамгабыз жоон, к. Фатхалуу болуп келгенде к эмес, балким к, к, кы, ки эмес. Ки болгондо мына кас, каф менен келсе ки, коф менен келсе кый, ки, кый, ко, ке. Ошон үчүн ко, кый, ку. Зук, кын, кул, кум, кыф, кы, жумшак. Кы. Калбу, калбу, каблу, фауку, калам, камар, лакаб, лакаб эмес, ка, лакаб, кум, кум, иктараба, яктарибу, инкалаба, бул жерде касра бар, и, инкалаба, янкалибу. Эми ошол эки каф тамгасын, эки к тамгасынын бири бири менен айырмасын берип атат. Бул жерде жакшылап карайбыз. Каф тамгасы менен келгенде кадар, а, кадар, кадар, ка, кадар, кадар. Сөкүндүү болуп келген болсо сөз аягында каф, фалак, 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 фарку, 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 үгө бир аз ыктап, фарку, фарку. Бул тамга ш тамгасы, шин тамгасы же болбосо ш, ша, ши, шу, ичке тамгадан муну жоон кылып окуйбуз. Раш, буш, шар, шак, шам, шак. Бул шак, бул шак. Бишру, ширбу, шахру, жумшак. Шахру, нешру, шукру, шурбу, машраб, машриб, машрик, муштахир, жумшак. Муштахир, муштахир, муштахир эмес, балким жумшак муштахир. Муштарок, иштахара, иштахара, яштахиру, иброн, шако, яброн, шику. Биз 8-бетке чейин тамгаларды аракет кылып окуп бердик. Буюрса, урматтуу көрөрман, сиз дагы биздин артыбыздан калбай тамгалардын кандай окулушун, сөздөрдүн кандай окулушун биз менен кайталап окуду деген үмүттөбүз. Иншалла, кийинки сабагыбызда дагы сиздер менен бирге болобуз. Андыктан Аллахка аманат, көрүшкөнчө, ассаламу алейкум. Audio Jungle.